2013 жылдын 23 январ күнү болжол менен саат таңкы 6:54 чамасында Чүй облусунун Жайыл райондук ички иштер башкармалыгынын нөмөт бөлүмүнө Бишкек Ош жолунун 77 чакырымында белгисиз адамдын жансыз денеси табылгандыгы тууралуу маалымат келип түшкөн. Ал жерге чыккан убакта Айдаркул уулу Сардар 85 жылы туулган жарандын өлүгү болуп аныкталган. Тактап келгенде бул Жайыл райондук күзөт кызматынын кызматкери болгон милициянын прапорщиги. Бул кылмышка шектүү делип Шералиев Медербек Марикбекович 81 жылы туулган изделип башталган. Иш чаралардын негизинде бул Шералиев Медербектин жанында өзүнүн аялы да болгон бул Мамытова Фируза Пайзулаевна 84 жылы туулган. Фирузага соучастие убийство деген, убийствого ушул соучастие деген предъявляет этилип бунда камакта. Айдаркул уулу Садырдын өлүмүнө катыштыгы бар делинип жаткан Фируза Мамытова ал каргаш алуу түндө мындайча баяндап берди. Ошо күйөм мен. Кайсы? Ким? Жашап 3 жыл жашадым алдын, кийин жашабай 1 жыл жүрдүм. Ал Бишкекте болчу, кийин Ошко барды, жаңы жылга жакын. Аты ким? Медер. Ошко барып, ошо дагы бир 2 бала, ошо үчөө менен ошо Запнида базарчыкта ошо эменин базарчыктын алдына машинага тыгышып, кечинде саат 8-9:00. Анан ошо каяка барабыз десем, Бишкекке барабыз, мен өз күнгө чейин мен барбайм деп ыйлап келдим Бишкекке барбайм деп. Арт жакта Медер экөөбүз отурдук, водитель өзү жалгыз эле алып да болду. Медер айткан го бияктан эметем деп, акчаны бияктан алып берем депчи, жол берем. А бирөө менен сүйлөштүргөн. Водитель маган айткан Бишкекте ушундай кайнаганы барбы деп. Эми мен айттым кайнага кайнагам жок менин Бишкекте деп айткан водительге ачыгын элечи. Кайнагам жок дегенде Медер мени бир чапты. Чапты. Бул корккондон ар нерсени сүйлөп атып айтай бер, мен өзүм барганда сен өзүм эсептешип ашып кылсам болду го деди. Сосновкага жеткенде эки бет остановка бар экен. Остановка. Ошо 3:30 болуп калды ошо керек. Ошол убакта токтотуп машинаны токтотуп жерге түшүп туалетке алайын деди. Деп экөө машинадан түшүп, ар көздөгөнчө узаган жок машинадан түшүп эле сарагылышты кочу машинадан. Түшүп анан кайра чыктым. Мен машинага түшүп туалетке алып келгенде остановканын арт жагына өттүм. Арт жагына өттүп, артына өттүп успедиттим эле жокмун, кыйкырык чыгып калды. Кыргызстан жүгүрүп келдим мен. Чи эмне болуп атасың арт десем, экөө жолдун ортосунда машинада эмес, машинадан артында 1 метр наракта жолдун ортосунда экөө мушташып атыптыр. Жөнчү деп мен ушинтип Медерге айтсам, сен жогол деп кыйкырды менин жаным. Жөнө машинага деп мени. Дедим мен корктум, коркуп машинага келдим. Машинага келип ошентип эметтим, машинага келип отурдум. Турсам артыма бир кетемиде кан болуп келди. Анан мен коркуп кеттим Медердин түрүн көрүпчү. Эмне эле болуп кеттиң депчи. Десем түрүнүн каны мага чачырады бул деп ошентип айтты, коркпо депчи. Эле аны эмне кылдың деп ошентип айттым. Десем отвертка сайып алдым деп ошондой. Жиндисиңби сен дедим мен. Десем ошунчага отур деп мен ошентип. Деди болуптур деди. Мына мен корктум десем, мен бар жогу моунду алып шырам болуп мени ушинтип урган, коркуткан мени байлап үйдө бир үйдүн ичине байлап да койгон, мени тайзып коюп жаныма. Качан эле? Казакстанда болгон былтыр. Казакстанда ушинтип коркутуп. Эгер мен менен жашасаң, апаңды үйдө сыртынан байлап түн ичинде барып өрттөп кетем деп коркутчу мени. Анан ошо апам үчүн эле апама зыяны тийбесин деле апам үчүн макул депчимин барыначы. И потом бирок ошентип эметкенден кийин эле машинага келип отурду, кан болуп келип элечи мен. Машинага отурду, мен коркуп кеттим, машинаны артка карап буруп туруп, анан жанагы бала ортунан туруп кан жанагы баладачы. Ортунан туруп жолдун жээгине чыкты, бул жээгинечи басып. Жолдун жээгине чыкты, машинаны арткага буруп, анан мындайдын артынан келип туруп, ушунтип ичкери карап сүрүп тебилеп өтүп кетти. Тарс этип мен куруп кеттим ошентип. Анан кайра эле ушул жерге токтогон да жок, эчтеке жок. Буруп туруп эле сразу кайра айтады дагы каралтага келип жаткачы. Ошол жерден өткөндө эле ушул жерде Медердин эжеси бар, тайэжеси. Ушул жерден 5 минут токтоду, жездеси чыкты, жездеси менен сүйлөштү. 5 минут эле сүйлөштү, и потом отурду машинага отуруп, анан эменин алдына келди, райым жездеринин алдына нарака барды. Ошол жерге барды, барып сигнал берди, уже жерге жарык түшүп калган кез эле анда. Анан сигнал берди, райым жезде чыкты. Чыгып эмне болду деди, эле жезде баары өлдү деди. Мен бирөөнү коюп кеттим, машинага отурсаң анан айтам мен барын деди.
Тегенден кийин арт багажым ачты да, багаждан болгон нерсе ушу колонка бар экен, бир чоң кара колонка бар экен, ошону чыгарды. Анан бир бушлат бар экен. Милицейский. Мындай короткий да, ушундай болчу. Ушундай бушлат, анан бир жынсы шим, еще төрт липошка бар экен. Анан кийин ошону алды, түшүрдү дагы, анан кам болгон чехолдорду чыгарды машина чехолдорун. Ким Раим жесе менен метр машинага отуруп кетти. Кара эки сааттан кийин машина менен кетип, эки сааттан кийин машинасы жок, өздөрү кайтып келди. Келишти да, ошо үйдөн документ бар, мындай сумка бар экен. Ошо сумканын ичинде метр айтты, документти мен ачкан жокмун, мен көргөн жокмун, бирок документтерди уктум да. Документ жезде мынаны өзүңүз бир теме кылып жок кылып эрес деди. Деди күйүп турган печкага, от тамак жасап аткан печкагачы. Ошону ачып эле ушунун ичине салып таштады Раим жезде. Печкага чесаштырды. Эп атым баягы кам болгон метр өзүнүн кимдерин чечти, кам болгон шымын, футболкасын чечти. И ошол баягы жыз шымды кийди. Анан баягыларды жыйнап-жыйнап эшикке Раим жездүкү алып чыгып кетти. Анан мен бирге айттым, эмне кылабыз деп ошентип айттым. Десем кеттик деп ошентип айтты. Анан кийин келдик, бир такси карматтан Ош базарга келдик. Ошо Ош базардан бир гостиница снимать этти. Эки күндүн акчасын берди, 300 сомдон 600 сом. Эми ошо жерде жаттык, эки күн жаттык, үчүнчү күнү кечинде саат 12-12 өтүп калганбы, ушул телефон жандырып Раим жезде менен сүйлөштү. И анан телефонун атып чоң кылып өчүрдү. Өчүрүп, азыр мен сыртта бир практика келди, ошо чыгып келейин деп чыгып, кайра кайтып келдим, мас болуп келдим, мас абалда келди. Келди да мен айтты, тур бас кийин деди. Анан мен кака дедим, корктум. Кака десем, кийин полеге барабыз деди. Поледе эмне бар десем, экөөбүзгө жай место дайындап келдим деди. Эмне болгон место дедим, ай жинди болбочу, мен барбайм элер дедим, эч жака барбайм дедим. Жерге жарык түшүп атат уже, барбайм мен эч жака дедим. Десем отурду ошол жерде жарым саат отурду, турбуз, болбусуз, кийин. Апасына звонок кылды, телефонун кайра жандырып апасына звонок кылды, маса алды. Апа мен ушинтип бирөөнү өлтүрүп койдум, өз колум менен өлтүрүп койдум деп ыйлады апасына. Эле өлтүрүп койсоң эмне кылайын деди. Өзүң кылдыңбы, өзүң тарткан ошону берсең. Мени жадатып бүттүң, мени тойгоздуң деди апасы. Бир камалдын чыгардым, экинчи мен сени чыгарганга акыбым жок болду экен, жок. Мурда эмнеге соттолду эле? Мурда да ошо бирөөнү өлтүрдүм деп айткан өзүчө, бирок мен ишенген эмесмин, кечээ кылган кылгыма өз көзүм менен көрүп ишендим да ошо. Мурда бирөөнү өлтүрдүм деп айткан болчу да. Бул апасы урушуп телефонду өчүрүп койду. Анан мен туруп кийин деп мен ошону бир эки жолу жазып атып, мен унаган жокмун. Азыр келем деди, анда туруп тур, азыр келем деди. Чыгып кетти, ошончо кайра кайтып келген жок. Алима Айдаркул уулу Садырды өлтүрдү деп шектелип жаткан Феруза Мамытованын күйөөсү Медербек Шералиевдин жансыз денеси 27 январ күнү Бишкектеги Сорока көлүнүн жээгинде асылып турган абалда табылган. 1 май районунун ушул территориясында бактарда өлүгү табылган, асынып өлүнгөн. Өлүктүгү караган убакта ошол өлтүрүлгөн биздин сотрудник Сардардын үстүнкү бушлатын кийип алган. Анан чөнтөгүнөн ошол Сардардын эки телефону чыккан. Бүгүнкү күнү бул факт боюнча кылмыш иши козголуп, тергөө иштери жүрүп жатат.